Арыбаңыздар, амансыздарбы? Биздин конкурсубуз кайрадан уланууда. 31-январдан баштап 10-февралга чейин катышып үлгүрүңүздөр. Жеңүүчүлөрүбүздү 14-февралда аныктайбыз. Бирок бул чыгарылышта таанышы жок таланттуу төкмө акындардын айтышы болмокчу. Комуздун кулагын бурап, коомубуздун көйгөйүн айтам десеңиздер, анда сиздерге мүмкүнчүлүк келди, катышыңыздар. Ырыңыздар элдин купулуна толуп, эгер сиздер жеңүүчү болсоңуздар, ырыңыздар соц тармактарга чыгып, бизден 5000 сом сыйлык аласыздар. Андыктан видео тартып, биздин ушул номерлерге кетириңиздер. Сөзсүз видео кылыш шарт. Бардык катышкан таланттуулардын ырлары «Айтайт десе» YouTube каналына жүктөлүп, кимдин видеосу көп көрүүчү топтосо, жеңүүчүбүз ошол төкмөлөр болмокчу. Эгер сиз жеңүүчү болуп калсаңыз, бир же эки кагазга колуңузду коюп, банктагы эсептик шотуңуздун жардамы менен сыйлыгыңызды ала аласыз. Анда эмесе, катышуучулар, баарыңарга ийгилик каалайм. Өнөрүң болсоң, өргө чап, тартынбай, балам, сырыңды айт. Чын сырыңды айтпасаң, балам, әдебиң менен өзүң кайт.